Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кежи каналынын катталуучулары. 2-февраль 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак району. Сиздерге көрсөтүүчү өспүрүм жылкыбыз бар экен. Мына ушул жылкыдан сиздерге маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул аттан маалымат бере баштайлы. Азыр жашы канчада бул? Жашы 3 жаш азыр. Бышты болуп калды. Бышты. Порода кандай болду? Бул бойлору бийик көрүнөт. Порода кара байыр эле. Таза эле кара байыр. Кара Э. байыр эле. Жаныбар, бирок бойлору жакшы экен. Канча чыгып калат Бир бул? 65 чыкты. 1,65, э? 65. Дагы жогорураак экен. Эми тазасы 1,65 65, десе болот, э. Кандай экен эми, буга өзүңөргө келгенине канча болду? Бизге Кайсыл жактыкы негизи? Бизге келгенине азыраак эле болду. Бул төгү өзү Архангелдей экен. Анан кийин Өзгөндөн алдык балдарданчы. Ошол анан өспүрүм. Ушу үйрөтүш керек. Улакка үйрөтсө, жакшы ат болобу? Жакшы ат болот. Жеп ичиши завод эле экен. Эми жакындан бир көрөлүчү, ден соолуктары кандай болду экен. Жакындан биз көрүүчүлөрүбүзгө көрсөтүп коелу. Жаныбар така болгон го дейм, э? Ооба, такасы бар болчу экен эле. Эскирип калыптыр да. Эскирип калыптыр. Бирок мына караганга жакшы элеби, жоош элеби? Жоош эле экен. Жоош, э? Ооба. Но оң санында, жамбашында шрамдар бар экен го. Ал эмне болгон шрам экен? Бул спорттер жашында урган экен ушу. Мындай чоң жаракат болгон эмес, э? Жок, вообще акса бакса буту колуна жооп беребиз. Айыбы бары жокпу? Айыбы жок ана. Ушун буну ушул оозу башын үйрөтүш керек. Анан өзү ырза чуркайт, жакшы нерсе. Күлүктүү күлүк эле, э? Жеп ичиши жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бастыктарынан көрүп койсоңуздар болот. Түз, жалтанбай жакшы басып жатканына күбө болуп атабыз. Жаныбар куйруктарды көтөрүп, эми бир эки кое берели да, андан соң баасын айтайлы, э? Ооба. Ошол жактан бир кое бериңизчи, көрөлү чуркаганын. Болот, ошол жерден кое беребиз. Жаныбар жакшы кетет экен. Токтошу эми жакшы. Оозу жумшак эле экен, э? Жакшы, өтө сонун, чат аяктагы өтө кенен жылкылардын бири экен. Башты көтөрүп, жакшы үйрөнүп жатат экен бирок, э? Ооба. Эми келечекте жакшы ат кылып тарбиялаган болсо, өтө бир чоң үмүттөрдү күтсө болот. Көрүп атасыздар. Эми баасын айтайлычы, канча деп турасыз баасын? Баасын 180 000 дедим. Камы бар азыраак. Сомго 180 000. Жакшы кардар келсе, сүйлөшүүлөр болот, э? Базар наркы эле. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, баасын уктуңуздар. Өтө жакшы бааны койду, базардын наркында бааны койду. Эми сиздерге жаккан болсо, өзүңүздөр келип, жакындан көрүп, атты минип көрсөңүздөр болот албетте. Дагы көрсөтүүчүлөр барбы? Азыр көрөбүз го. Демек, сиздерге жалгыз ушуну көрсөттүк. Кийинки чыгарыштарда дагы ушул жерден аттарды көрсөтөбүз. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар.